Выдадек. Исполняющие временные обязанности. Борбор қалада Алмазбек Исманқұловтың көз микрохирургия жеке клиникасы қызметкерлері менен бірге номер 6-шы шаһардық оорукананың имаратынан шығарылды. Мындай чечим муниципалдық менчик бойынша комиссияның отырымында қабыл алынған. Анда клиникаға вице-мер Нурдан Орынтаев барып, келісім тоқтатылғанын білдіріп, имаратты бошотуға бұйрық берген. У нас действующий договор с вами. Разрешите обратиться, ознакомиться с документами. Подождите, У нас протокол охраны. Буга чейин аталган оорукананын экинчи корпусунун имараты бейтаптар үчүн орун жетишсиздигине карабай ижара акысын атайлап азайтуу менен мыйзамсыз берилип келген. Андан мамлекетке 93,2 миллион сом зыян келтирилгени айтылган. Бул факт боюнча башкы прокуратура коррупция биренеси менен иш козгоп, Алмазбек Исманкулов менен Бишкек мэриясынын муниципалдык мүлк башкармалыгы боюнча департаментин башчысы Талант Рыскылбек уулун кармаган. Алар эки айга тергөө агына киргизилген. Көз микрохирургия госпиталынын жетекчиси Исманкулов менен Бишкек шаардык мэриясынын түзүмдүк бөлүктөрүнө бир нече жооптуу кызмат адамдары материалдык кызыкчыларды жана башка артыкчылыктарды мыйзамсыз алуу максатында кылмыштуу аракеттерге барышкандыгы аныкталды. Клиниканын тегерегиндеги чуу былтыр февралда башталган. Ошол кездеги саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев имаратты бошотууну талап кылып, бир нече жолу ал жака өзү да барган. Ал кезде бул аракеттерден майнап чыкпай, Бишкек мэриясы кайра ижара келишимин түзгөнү белгилүү. Эми кээ бир жетекчилер бар, баягы өмүр бою бир кандай бири, өзүн бир мындай бири, кандай десем бир, өзүнө бир ата-энесинен калган сыяктуу болуп бир Элеп алган жетекчилер деле жок эмес. Өмүр бою ошол жерде түшпөй, ошол ишкананы, медициналык мекемени өзүнүн менчигине айландырып алып, өзүмдөй бир өзүм кол тийбе сезип, өзүн бир бардык нерсенин өтөсүнөн чыккан болуп эми биз врачтар канчалык кыйын болсок деле ажалды токтото албай келебиз го. Анан өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды, элдин кызыкчылыгын жогору койбошубуз керек да, кайсы учур болбосун. Мурдагы саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев бул тармакты реформалоо катарында бир катар жетекчилерди алмаштырган. Ал 85 жаштагы Эрнест Акрамов жетектеген Чүй облустук ооруканасындагы калыбына келтирүүчү хирургия илимий институтун жапкан. Травматология жана ортопедия илимий борборунун директору Сабырбек Жумабековду да кызматтан бошоткон эле. Алмагүл Эркебайгызы, Жылдыз Кадырбаева, Оштобай.